Allah Taalam barыбызды iki dünyanın apat kırsığından özü saqtap, iki dünyanın iyigilik jana bактылуулугуна жеткирсин. Мунундай тар кубуш орунда бизде Аллах Таала амана жыйнагандай кылып, эми кудушундай көрүнүштө мындан да кенен туган урук, ата эне, үй бүлө менен Фирдауста Аллах Таала пайгамбарыбыз менен түбөлүк жыйнасын. Мен кыска сүйлөйм. Болобу? Bir 10 minut сүйлөсөм болобу? Ya. Канча сүйлөйүн? Жарым саат болду. 31 minut болбойт, 30 minut сүйлөйм. Туурабы? Анткени жарым саат дедиңер. Жазгыла анда, жаза турганыңар. Мен сүйлөйүк турган тема. Ушунун негизинде сабакка келебиз. Кийинде келесиңер же бул акыркысыбы? Ушу теманын негизинде сабакка келебиз. Жашайбыз. Башка бирөөлөрдө жашатабыз. Өзүбүз аракет кылабыз. Жазгыла. Менин бүгүнкү сабагымдын темасы мындай 1, 2, 3, 4 деп цифра койгула. Кыска. Узунунча мындайынча. 1, 2, 3, 4. Биринчиси бас. Же баскын. Ушундайбы? Буйрук айтыш, илеп бели койгула. Бас дегенди ким кандай түшүнөт? Мухаммад бир басып берчи сен. Ушул басуу. Ушул басуу. Сен азыр жерде подиумда басасың азыр. Туруп тур, качпай туруп тур. Эми экинчиге шашыл. Жаздыкпы? Илеп белги. Үчүнчүсү жарышкын. Жарыш да. Ал эми төртүнчүсү акыркысы кач. Ушундай сөз уккан белең, ошол. Айырмасы барбы жок ушу төртөөнүн? Бүгүнкү сабактын темасы өзү эмне? Алдыга кадам ташташ үчүн ушу төртөөтөн бирдей иштеш керек да. Түшүнүктүүбү? Алдыга кадам деген максат жүзөгө ашыш үчүн сөзсүз түрдө мен азыр өтө турган 4 тема сөзсүз түрдө аткарылыш керек. Туурабы? Эгерде кимдеги ушул 4 теманы биринчиде кайсыл бар эле? Ушинди басам мен. Басып сүйлөп атам. Балабызды бас дейбиз, жүр басып сүйлөшөбүз дейбиз. Басуу ал эмнеге колдонулат? Allah Teala öz ayetinde estağfirullah. Femşu fi menakibiha ve kulu min rizqih ve ileyhin nushur. Sadakallahun azim. Femşu fi menakibiha. Yer gezgile. Yer aktargıla. Жердин бардык булуң бурчунда баскыла. Ал басуунун жыйынтыгы силер үчүн ва кулу мир ризқи. Аллах ар жерге чачып койгон ырыскыңды басып бизде деп атат. Басып жай баракат, шашпай. Баары бир Аллах берген ырыскыга кандай болсоң да жетесиң. Мисалы өбөктөп, жөрмөлөп барсаң дагы, 4 аяктап өрмөлөп бассаң деле, өрмөлөп жылсаң деле. Туурабы? Жан башың менен жылсаң деле, баары ушу жыл, жүр, бас, өрмөлө, өбөктө деген маани чыгат да. Мисалы кандай болбосун алдыга жыл деген сөз. Мындан алына турган сабак адам баласы үстүндөгү кийимине, алкымынан өтчү тамагына, убактылуу жашоосуна басып кана аракет кылыш керек. Басып кана кызмат кылыш керек. Басып кана аракет кылыш керек. Ошондо биз бул дүйнөдөгү Аллах бизге чачып, бөлүп, берип койгон рызкысына жетебиз. Анткени Аллах биздин рызкыбызды өзү эмне кылды? Кепилдикке алды. Аллах өзү кепилдигин алды. Аллах кепилдик алган болсо, демек эч качан ачка калбайбыз. Аллах
Men senin rızkındı kepildigime aldım. Andıktan hiç şaşpa. Açka kalbaysın. Men seni açkadan öldürmeymin. Rızkındı tavuş üçün, rızkına jetiş üçün, giyimingdi toluktaş üçün şaşpa, jön gana hem şu bas. Aldaga jür. Biraz gana jıl. Yeme qaragıla. Ekinci temam nele? Şaşıl. Subhanallah. Bas menen şaşıldın ayırması var mı? Ayırması öte çoğun. Yemi Allah Teala öz ayetine estağfurullah billah. Ya eyyühellezine amenu İzâ nudiye lissalâti min yevmil cum'ati fes'au ila zikrillah. Sadakallahul azim. Ey iman doğuları. Eğer de cuma günü cuma namazga azan aytılıp kalınsa, anda fes'au şaşılgıla. Allahu ekber. Şaşılgıla. Şaşkıla. Şaşıl. Al kandayca kim ayıt beredi? Kim gösterip beredi şaşılığını? Kan tip. Kana. Baskandan öte baskan. Kanday avalda bas. Şaşılla toşol. Ya. Ya. Dağı. Maşallah. Ölüp kalan jetiş kalayın. Hoppa maneke. Jaman toşun aytıldı şu. Ölüp kalam dep. Qaragıla. Hajga umraga bargandar, mına ol jerde gibi joluksanlar fiqhtan biraz malumatı barlar dep esepteyim. Hajga umraga bargandar beynel mileyeyn el akhdarayn. Safa Marvada mınday çurkay turgan jer var. Al çıkanak kol götörülüş gerek öydö. Öydö götörülüş gerek. Emi kaçan gördüңөр kolun düşürüp alıp çurkaganda. Mıntip alıp te çurkagandı görgönsüңөр mü? Bolot andaydağı kız gelin misali eteğim kötörülüp kalbasın dep kolun düşürüp alıp çurkayt da misali. Bul çurkagan koşulbay, jıgılsaң oң kol menen düşösüң. Bet menen düşösüң. Torabı? Emi qaragıla. Oşol jerde biz daim ayallar çurkabayt ayallar jönle basat ayırda. Biz erkekler şimdi çurkayız mineke. Kudu şimdi çurkayız. Çurkaganda kadimgidey tizeler bügülüş gerek, mıntip kötörülüp kadimgidey çurkayız da. Bilesiңер mi? Meni kıynay berbegile. Fes'av degen, çurkagıla degen, şaşılıp, çurkayt dese zuu ötüp ketpe. Ha dep kalgıday olup. Yok. Öpkön göppögüdöy bolup çurka dep atat da. Fes'av ila zikrillah. Allah'ты estögü, namazga, jakşı işke demek şaşıl dep atat. Şaşıl degeni bul basuga karaganda ayırması öte çoğun. Em uşul baskın aldıga jürmeni menen jıl degen din orduna şaşılgındı koyup şaşıldın orduna bastı koya turgan bolsak demek anda biz maksatыбызга жетпейбиz. Oşol jerde Safa menen Marvan ortasında as-sa'yu mıntip jılıştın orduna akırın basa turgan bolsak mıntip. Anda oşal vacip al jerde atkarılbakan bolat. Vacip atkarılbakan bolat. Biz togatbogon bolabız. Oşol jerde çurkap koyunun özü vacipti жүзөгө aşırıp biz hareket kılıp atabız. Okşoşturu. Emne deyt? Ulularga özüңөрдү okşoşturup jaşagıla. Okşoşalbasaңар dagı, okşoşturgan hareket kılgıla. Ankeni har bir insan özün ulularga okşotuuda el falah iyigilik bar dep atat. Bir mezgildegi Hajar enebizдің özünün ulu İsmail aleyhissalamga su izdep çurkagany biz üçün vacip bolup kalgan. Bolgonu bir ayaldın çurkagany. Mından alına turgan jıyıntık kerek bolsa ibadatta ança bir iz var. Anı bir ayal atkargan al erkeklerge dagı vacip bolup kalgan. Silerdin ululuğuňar uşul dagı. Fes'au uşul jerdegi Kur'andagı Cuma suresinin ayagındagı fes'au şaşılgıla degen demek ibadatga şaşılış gerek. Namazga şaşılış gerek. İbadat dese jalan gana ibadat düşünbögülö. Mına şul jerge geliş özü emne? İbadat şul jerge şaşılgıla. İbadat dese jalan gana namazdı, tahajjud, orazon emes.
эки адамдын ортосун жараштырып коюу дагы ал ибадат болуп эсептелет. Ата-энеге кызмат кылуу ал ибадат болуп эсептелет. Субханалла. Кандайсың? Демек, ата-энени зыярат кылууда дагы шашып турушубуз керек экен. Баягы шери анчамчылардын шериге черный кассага мурдараак барганда аркасынан шашып барат го. Ал эмес ибадат. Билесиңер черный кассаны? Только по черному, да, ал. По черный, анан чөп черный, да, аягы. Топтойт акчасын. Өзү жумшайт, күйөөсүнө көрсөтпөйт, чик любой нерсени ала берет. Черный, да? Черный кармане дегендей. Черный. Ага эмес. Досуңарга, курбуңарга зияратка баргандарды шашып баргыла. Бул дагы ибадат. Түшүнүктүү болуп атабы? Элестеткиле. Эми дагы бир жакшы сөз бар. Үчүнчүсү эмне эле? Жарыш. Эми жарыш бул таптакыр башка. Жанагы шашыл менен жарыштын ортосунда айырма барбы жокпу? Кандай айырма бар? Кимиси күчтүү? Жарыш демек ал сөзсүз түрдө бир марага жетиш керек, туурабы? Сыйлыкка, бир белекке жетишиш керек. Анда жарышпай калсак жетпей калабыз. Ушундайбы? Мисалы, окуган эл озот дегенде жарышып окудуңар да, туурабы? Күн түн дебей жарышып окудуңар. Ийгиликке жетишти мисалы. Туурабы? Күн түн окуган ал озду жарышып. Мына чыныгы жарышкан ошол болот. Бул жерде Аллах Таала биле. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض صدق الله العظيم. Genendigi asman menen жердей болгон бейишке жарыш дейт. Субханалла. Шашыл, чурка, кадимкидей кросс да бул. Бирок мындай кыздар 100 метрлик аралыкка чуркоо менен 1000 метрлик аралыкка чуркоонун айырмасы өтө чоң да. 100 метрлик аралыкка чуркаган көрүнүш менен адам баласы 1000 метрлик аралыкка чуркай албайт, өпкөсү көп өлүп калат. Канчалык аралык алыстаган сайын адам баласындагы кыймыл ошончолук өзгөрүү керек. Түшүнүктүү болуп атабы? Андыктан Сариу эмнеге мындай деди? Эмнеге жарыш кыла деди? Карагыла, бейиш ушунчалык керемет. Баарыбыздын бул дүйнөдөгү максатыбыз эмне? Жашоодо максатыбыз бейиш да. Бейишке гана жарышыбыз керек. Там салууда, кийим кийинүүдө, турмушка чыгууда, үйлөнүүдө, той өткөрүүдө, тамак берүүдө, тамак жеште эмес, бейишке гана жарышыбыз керек. Кебиркилер башка нерселер менен жарышып атат. Мусабака вал мусараа бул жарышуу дүйнөлүк ахиреттик болуп экиге бөлүнөт. Дүйнөлүк жарыштар баарыңар билесиңер мисалы. Мисалы мына кайсы бир жылы америкалык бир спортсмен 6 алтын медаль алды. Бир өзү олимпиадада 6 алтын медаль алды. Эмне дебейсиңерби? Сууда сүзүү боюнча. Ар кандай түрү менен суда сүздө 6 алтын медаль алды. Кийин апасынан сурады. Эмнеге мынтип ийгиликке жетишти десе, бул 24 сааттын 4 саатын гана уктайт эле, калган бүт бардыгын суда сүзөт эле деген. Кара. Дүйнөлүк жарышууда ал рекорд койду да. Эми ахиреттик жарышууда дагы Аллахтын алдына барганда рекорд коюшубуз керек да. Жарышуу, алдыга умтулуу. Субханалла. Ең кызыгы акыркысы кайсыл? Кач дегенде бирөөдөн качасың. Туурабы? Бирөөдөн качасың, бирок каяка качасың? Урбай турган жаш бала балдардан урушуп кетсе кимдин алдына качып келет? Атасынын, апасынын алдына качып келип, алдына туруп алып мында кылып анан кайра. Бая эле качып келген болбосо ошодон. Ошо жерге келип алып мында кылат. Бая эле качып келген. Аллах Таала сонда эмне дейт? Фафирру илаллах. Качсаңар Аллах тарапка качкыла деди. Аллаху акбар. Аллахтын аятын караган. Качсаңар
Allah tarapka kaçkıla. Allah'tın aldına kaçuda en mıhtı iyilik, en çoğun jеңиш бар. Rızkına bastın, namazına şaştın, beyişke jarıştın. Uşulardan jыйынтыгы эмне olsun dep atat? Rabbingnin aldına olgan kaçuu bol eseptelsin. Düşündüre aldın mı? Rızkına bolgan basu, al jön gana kursak toygozu bolup kalbasın. Basıp barıp tapkan rızkыңды жегендин izi al emne olsun? Ha? Al emne olsun? Жоқ, ibadatка şaşuğa gömök bersin dep atat. İbadatka şaşuda gönüp kalgan kıymılın beyişke bolgan jarışuda birinçilerden bolup gelişine sebepçi bolsun. Beyişke çurkap jarışkandardın içinen en birinci bolup çıkkan maraga gelişin özü al Allah'ın aldına tozoktun je bolboso şaytandın azgırusundan jaman dostordun aldosundan dünyanın azgırığından Allah'ın aldına kaçuun olsun. Allah'ın aldına kaçıp gel. Düşündüre aldın mı? Uşul 4 basqıç kıymıldı. 4 basqıç basonu жүзөгө aşıra turgan bolsok, demek biz iyilikке жетишебиz buyursa. Emi Allah'ın aldına kaçıp baru degen uşul ayabay. Em kaçkanda itten kaçkansыңар mı? Kaçkansыңар mı? Çın aytkıla. Men jaman kaçkamın da. Bilem de kaçkanda. Ankeni men kişiden bir it kuğganda anda başkaça ünder çiyip ketet. Bak dayardığı yok. Oy ket nары. Emnege kabatasın degen ün çıkpayt anda. Toktu. Bak ay toktu. Başkadan başta. Bolboy kaldı. Dey albaysın da. Dayardıksız sözler çiyip ketet. Oşop kaçıp veret. Oşop ünder çiyip ketet da. Aytor, men emne ayttam buna? Allah Taala tarapka kaçkanыңda кейде ыйлайсың, кейде мүдүрүлөсүң, кейде күлөсүң. Ошонун бүт бардыгсыз болсун. Мен атымдар келгенде, мен мына өкүрүп ыйлап коёюн деп. Жок, андай эмес. Ал бирөө өлүп калса, көзгөрсүз үчүн кебирлер ыйлайт го, андай эмес. Аллахка качуу ушундай болсун капысынан. Бирок kim Allah tarafka kaçalat? Aldığınkı 3 baskıştı atkar algan insan Allah'ın aldına kaçıp gel alat. Allah'ın aldına kaçıp gelgen insan al bütündey jеңишке жетишti. Uşul Allah'ın aldına kaçıp gelü, uşul basıp gelü, şaşıp gelü, jarışуу olsun. Uşul 3 baskıç жүзөгө aşa turgan bolsa, sabaka, namazga, ibadatga, ырыскыга, ушулардын бүт бардыгы жүзөгө ашканда Аллахтын алдына качып келген болобуз. Субханаллах. Сабагыбыздын экинчи баскычы, бул биринчи баскыч, бир деп төгөрөчөгө алып коюп койгула. Түшүнүктүү болуп атабы? Түшүнүксүз болсо, дароо ошол жерден, мына жер мага түшүнүксүз болуп калды десең кайталайм. Мен пленка эмесмин да. Да кайталап, кенен өзүм кайталай берем. Макулбу? Kağılayın karındaşlarım, eceler, ecekler, dostlar, iniler. Allah Teala Nuh peygamberge mınday dedi. Vasna'il fulke bi'a'yunina ve vahyina sadakallahul azim. Ey Nuh, menin gözömölümde, menin görsetmem menen, menin buyruğum menen keme jasa dedi. Çünkü keme jasa dedi. Hazır oşol kemeni izildetse bir rivayatta 3 basketbol oynoy turgan ayança bata turgan birinci kabatılı ошондой болгон экен. Bir rivayatta 4 basketbol oynoçu ayança. Adamlar göre turgan, otura turgan büt orunduklarını koşkondo. Ошондойдон bir kabatta uzununça 4 же болбосо 3 basketbol oynoy turgan ayança. 2, 3, 4 kabat bolgonda. Nuh peygamberge Allah Teala keme jasa dese, Nuh peygamber ordunan turup Palestina'da bolup жаткан iş bul.
Elестетилер. Палестинада болуп жаткан иш карагыла. Йеменге, Шам мамлекетинде Йеменге келип, Нух пайгамбар төөлөрдү алып келип, бир биздеги чынар теректи билебиз да? Чынар теректей теректерди бутактарын кыйып, момунда болгон, бармактай болгон бутактарын кыйып, төөлөргө куржун кылып асып, анан күндөп, апталап Палестинага келип, анан аны эки карыш кылып, калемчи кылып кесип, анан чөлгө эккен. Анан эми Нух пайгамбарды өзү башынан, ey Нух, сен жиндисиң. Сен өзүңдү пайгамбар деп аябай адашып атасың да. Сен жинди болуп калган окшойсуң. Бир көрүнүп албайсыңбы деген кафирлердин чырагына май тамып, айтпадыкпы мынеке? Жиндилигиңди аныктап атасың. Качан кантип кумда ушу дара көччү эле. Кой деп тээп өткөн, жулуп өткөн, сындырып өткөн, ыргытып өткөн замандаштары. Нух пайгамбар Аллах Тааладан сурап, "Я Рабби, мен сенин буйругуңду аткарып атам" деп териден жасалган чаначка суу куюп, аркасына жүктөп, көтөрүп, эңкейип бар бир көчөттүн астына куюп чыгып, канча жыл суугарды? 100 жыл суугарган. Субханалла. 100 жыл суугарган. Азыр силердин айлыңарда 100 жылдык терек бар да мисалы. Момундай болуп чоңоюп кеткен. Туурабы? 100 жыл суугарган. 100 жылдын ичинде Нух пайгамбар 100 жылдын аралыгында Аллахтын көрсөтмөсү буйругу менен жыгач тарыганды, аралаганды, кырганды, тилгенди, тегиздегенди, аштаганды үйрөндү. Кеме жаса десе секем барып, кол чөнтөккө салып алып, мынтип жүрө берген эмес. Бул дегени кагалайындар, алга кадамбы? Алга кадам темасындагы ушу сабакка силерди чакырабыз. Жумасында момунча жолу десе, демек бул ушу чакырыктын өзү бир нерсеге силерди даярдоого камылга кылып аткан эл бар бул жерде. Аллах Таала Нух пайгамбарга кеме жаса дегенде ал ордунан туруп, мисалы, кадам таштап, эмгек кылып, мээнет кылып, Йеменге келип, кадимкидей көчөттөрдү алып барып эгишинин өзү эмгек кылуу. Кичине аракет кылуу керек. Басып атат, шашып атат, жарышып атат, Аллахтын алдына качып атат мынеке. Мына 100 жылдан кийин ошол жерде аралады. Анткени ал даракта бир башкача касиет болчу. Аралап бүткөндөн, жыгылып калгандан кийин ошол баш жагындагы топтолгон май араланган жагынан май куюлчу да. Анан ар биринин түбүнө момундай болгон чоң чакаларды коюп, майын тамчылатып ошого топтоп алып туруп, кеме жасап бүткөндөн кийин такта кылып, анан ичи сыртын ошол май менен сүйкөгөн суу өтпөс үчүн. Мына ошентип кеме жасалган. Кагалайын кыздар, бул кеме жаса дегени, жоолук салын дегени, жоолукка чейинки нерселерди тезинен жаса дегени, сабакка кел дегени, колуңа калем барак ала кел дегени, сабакка кел, катыш дегени, демек менин бир кемчилдигим бар экен, мен жөнүндө болуп атат окшойт деп, чамда отурба, бас, жарыш, чурка, Аллахтын алдына кач, аракет кыл. Илим, адеп акылактын көчөтүн азыр эк, мөмөсүн буйурса сен турмушка чыкканда уулуң менен кызың көрсүн деп атканы. Азыр көчөтү эгип кой сабакка келип, үйлөнгөнүңдө сенден төрөлгөн ымыркай, мыкты мөмө көрсүн сенден. Туурабы? Мисалы мына, бир киши баратат. Аркасында бир уй музоосу менен жетелеп алыптыр. Түшүндүрүп атамбы мындай? Түшүнүп атасыңарбы? Кел атат мынтип. Бас кел атат. Адамда канча аяк бар? Экеле аяк бар, эки бут бар. Тиякта канча бар? Жок, 8 бар. Музоосу менен. Ал дагы музоосу дагы апасынын аркасында келатат, мынтип баш жерге салып коюп. Ошондо бизде из калтыр деп атат. Из калтыр. Бизде из калтыр дегени киши из калтырып кетип баратабы? Жок, из калтырган жок. Анткени анын изин
Uy, balalı uy, muzolu uy öçürüp ketip baratат. Түшүнүктүү болуп атабы? Эгерде мунул киши базарчы болбогондо, базарга эртелеп уй сатканы барбай, уй алганы барганда же болсо башка иш кылганда изи калмак. Эгерде аркасынан малды ээрчитпегенде, эгерде ушул киши аркасынан баласын, шакиртин ээрчиткенде из калтырат беле? Из калтырат эле. Демек, аркаңардан из калтырыш үчүн өзүңөр сыяктуу мыкты инсанды ээрчишиңер керек. Жана өзүңөрдөй мыкты инсанды тарбияласаңар, анан из калтырасыңар. Аркадан мал ээрчиткен инсан, дүнүйө ээрчиткен, мансап ээрчиткен, жаман инсанды ээрчиткен инсан эч качан жакшы из калтыра албайт. Түшүндүрө алдымбы? Андыктан келгиле. Басабыз, анан шашабыз, андан кийин жарышабыз, анан каяка качабыз? Аллахтын алдына. Ушул төрт кыймыл тең жүзөгө ашыш үчүн алгач эмне кылышыбыз керек? Көчөт эгишибиз керек. Эмне кылыш үчүн? Анын мөмөсүн өзүбүз жана өзүбүз алып өзгөлөргө бериш үчүн. Ушул көчөт эгип кимдир бирөөгө мөмөсүн берүү менен биз эмне калтырып атабыз? Из калтырып атабыз. Менин сабагым бүттү шуну менен. Аллах разы болсун.